Ассаламу алейкум туғандар, қандайсыздар? Бүгін 5 феврал. Жұмысқа шығып атам азыр таксиге. Бүгін қандай болып тексерулер группаларда өтөне паника болтат. ДПС-тердағы таксилерді патшағын шығарып тексереткен дегенше. Көрөйлүчү бүгін тексеру қандай болып өткен. Анан мен баягы метролордо тексерулер қандай болот билбейм. Метрого түшүп аткандар болсо жазып койсоңуздар болот. Кандай болот бүгүн тексерулер? Тексерулер болдубу? Анан жумуштарда басат, квартираларда басат деген баягындай ар кандай голосто жүрөт да, адамдын жүрөгүн жүрүпчү. Ошолордогу жазып койсоңуздар кандай болду бүгүн? Рейд болдубу, болбодубу? Азыр мен ошол жумушка чыгып атам. Мен эми жолдогу абалды көрөйүн атам да. Атайын бүгүн чыгып атам ишке. ДПС-тер кармап эмне кылат экен? Көрөлүп кеттик анда ишке. Эгерде сиз мигрант болсоңуз, анда бул видео сиз үчүн. Регистрацияңыздан мөөнөтү убактысынан өтүп кеткен болсо, анда сизге границага барып келүү абзел болот. Эгерде сиз ишеничтүү айдоочу таппай жаткан болсоңуз, анда мен сизге көп жылдык тажрыйбасы бар Элдияр агамды сунуштайм. Күн сайын Казакстанга каттайт тугандар. Эч кандай ортомчусуз түз барып, түз алып келет. Ушул телефон номерлерге байланышыңыздар, сиздерге ак жол каалайбыз. Бысмыллада биринчи заказды алдым. Куда калса коэффициент менен ишим жок менин. Без коэффициент алдым. Конечно, ишим жокты коэффициент бербеген деген турабы? Биринчи заказга кетип атам. Балашкада жүрөм тугандар. Балашка жак пока тишина, тынч. Пока нормально. До вечера буду работать, посмотрим. Орчуп алдым. Чатам, жигиттин кандай болтат? Ошоштабы? Биринчи клиентти түшүрдүм. Жолдо ДПС-тер туруптур, бирок тоскон жок. Пока тоскон жок. Билбейм, тынч эле тугандар вроде. Иште берейинчи, эмне болот да келсе. Жакшы эле бар да. Ошо клиентти түшүрдүм. Иштеп жүрөм. Тынч пока баары. Жолдо. Кайрадан эле Балашкага келип калдым. Центрге заказ берсе, центрге да барышым керек эле. Балашка алжак боло бердик го майдалап. Кандай болтат өзүңөрдө? Бүгүн ким жумушка чыкты? Баары жакшыбы? Мекендештер. Трам-трам-там-там-трам-там-там-там-там. Бизде тынчылык. Силерде кандай болтат? Москвада эң процент аз парк бул Белес паркы. Болгону 1%. Белес паркка кошулуп, самозанятый болуп иштесеңиз болот. Таксиге керектүү бүт документтерге жардам берет. Хисарт жана башка документтер. Азыркы учурда Белес парк электронный путевой листтерди берип жатат. Бардыгы официалдуу. Коркпостон алсаңыздар болот, юристтер менен чогуу иштешип жатат. Андыктан барыңыздар Белес паркка кошулуп иштесеңиздер болот. Эң ишеничтүү жана проценти болгону 1%. Иштеп жүрөм тугандар, баары жакшы. Кече бир орус аялдын видеосун жүктөгөнмүн. Алдагы таксисткен да өтө дерске сөздөр сүйлөп, жана микрофонду айттыр да. Бул жерге да коюп коеюн, өзүңүздөр да көрүңүздөр. Неге таксисттерге мындай жакшы көңүл бурбайт Яндекс деп атат да? Бизге кандай клиенттер түшсө, аларды билбейбиз. Бизге данныйлар келбейт. Кандай адам, аты ким, фамилиясы ким? Вообще неизвестно дейт да. Мен бир клиент чыгып, рычаг баягы ручканы жулуп алды эле. Полицияга арыз жазайын десем, анын атын билбейм, паспорттун данныйын билбейм. Жок, өзүмөн өзүм алып кетип, мен өзүм билдим. Неге ошол? Давайте мындай кадимки деле клиенттер, пассажирлер заказ берген да таксиге. Как должно паспорттарды ошол жерге бергизсин. Данылар болсун, чтобы биз дагы кайсы жака кимдин үстүнөн арыз жазышты билели. 10 клиенттин бирөөсү неадекватный клиенттер. Сүйлөп түшүп кетет. Ал түшкөндөн кийин отурасың 2 саат ойлонуп, мастер жок. А клиент түшүп кетти, сүйлөп барып кафе
кече отурат. Мындай таксисттерге дагы, водительдерге дагы мындай шарт түзбөгүлө. Данныйларын алгыласыздар дагы. Деп сон сүйлөгөндө. Ушул жерге коюп коюйн. Көрсөңүздөр болот. Кечеги видеону көрөлүктөр болсо. Жаман жакты мага сүйлөгөн сөз. Прям вообще. Мен менен ошол таксисттердин көпчүлүгү согласия болсо керек дейт да. Конечно, мен согласиямын айткан сөздөрүңүзгө. Барып алыңыз. Эч ким айта албаган сөздөрдү айтыпсыз. Но это более долгий разговор. Что хочется сказать? Яндекс своими процессами, скажем так, абсолютно развратил потребителя. И я думаю, что многие водители, которые здесь присутствуют, со мной согласятся. Я не могу себе представить, когда я захожу в поезд без паспорта, я не могу себе представить, когда человек садится в автобус и не оплачивает проезд. Но зато мы можем себе представить, когда ко мне садится незнакомое лицо, которое теперь полиция будет разыскивать, отрывает ручку моего автомобиля и спокойно уходит от машины, за которую я плачу 30 тысяч в месяц кредита. И платить мне это еще 7 лет. Машина уже практически непригодна к использованию, я ее продать нормально не смогу. Спрыгнуть с этого рынка быстро тоже не получится. Почему? Я не знаю, кто ко мне садится в машину. Почему Яндекс не берет персональные данные и не предоставляет их мне, как перевозчику, для того, чтобы я знала, на кого мне подать в полицию в случае чего. Каждая 10-я, 15-я поездка у меня выходит неадекватный пассажир. Я не могу его везти. Я должна с ним разобраться. Я защищаю свое имущество. За это вам нужно единицу поставить, и у вас активность. Да, и за это еще мне понизят рейтинг до нуля и заблокируют. Первое, что делает Яндекс, блокирует водителя на несколько часов. Я не могу работать, мне причинили ущерб, я не могу после этого работать. А пассажир спокойно ушел пить себе чай там к своей теще, к примеру. Ну, то есть ситуация ненормальная с пассажирами. Там еще много нужно чего сказать, но вот я должна знать, кто ко мне сел в машину. Пусть это будет закрепленный профиль с паспортными данными, чтобы я не нагружала полицию с тем, чтобы они сейчас ходили и где-то разыскивали, чтобы я сразу пошла в суд и подала заявление на ущерб. А теперь мне нужно 3 круга вот это пройти, чтобы это все сделать. А работать мне надо сейчас. А ручка у автомобиля оторвана. Автомобиль 2023 года. Жили Булрей. Просто у них было 4 пассажира, 100-500 чемоданов. Я им по-русски объяснила, что я не могу вас везти. У вас багажник помещается в мою машину. Мы положим в салон, мы положим туда, мы положим сюда. И неоплаты за поездки – это очень частое явление. Люди садятся в такси как просто так. Я не могу себе представить, чтобы ты зашел в автобус и не заплатил и спокойно проехал. Здесь это через 3 поездки получается. Приходит от Яндекса сообщение, что поездка не оплачена. Я ее провезла через всю Москву 50 километров. У нее 1000 рублей на счету не было. Вы думаете, что она не знала, что она садится без денег? Она знала. Она просто знает, что Яндекс все покроет. Вот такие пассажиры. Туғандар, центрге дағы бардым, Подмосковаға дағы бардым. В общем, Москваны айланып іштедім бүгін. 5 февраль. Тынч эле туғандар, тынч эле. Бары жакшы, ойдогудай. Эч бир баягындай о деген рейд деле болбой атат экен. Анан тааныштарга дагы чалып сурадым. Бары жакшы дейт. Метрода кандай? Оюңуздар жазып, комментарий жазып коюңуздар. Жакшы эле бары. Бары жакшы туганда. Паник болуп элеште бериңиздер. Тугандар, рейд документ текшерүү бул лигеттен болуп келген, боло берет. Документ тазабы, секин жүрө бермей. Эми булар деле өздөрүнүн требованиясын айтат. Иште документин турла дейт. Тура эле. Пока тынч туган атайын бүгүн ишке чыгып жолду көрдүм. Бир дагы ДПС тускан жок. Баары жакшы тугандар, баары жакшы. Ошол бар болгула, аман болгула, тынч болгула.